Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү видео обращение. Бул видеону акырына чейин көрсөңүздөр, туура түшүнүп алат дейт. Бул кайрылуу биздин президент Садыр Жапаров менен Ташиевке кайрылуу. Бул эже мындай экен, Улай балан эже экен, Ош областынын Кара Суу районунун Мада айылына кайрылып атат. Бул кайрылуунун себеби мэрияга тиешелүү нерсе экен. Видеону көрсөңүздөр, акырына чейин түшүнө аласыздар. Аварийный үй экен да. Аварийный үйдө мынау немелерди, бул жыгылайын эле деп калыптыр мына үйлөрдүчү. Анан бул үйлөрдү, эже, билбейм, мен айыл өкмөтүгө таң калам да. Ушундай немедеги аварийный үйдү айыл өкмөтү өзү келип көрүп, убада берип, эжеге өзгөчө ушул үйгө назарыны салып неме кылбаганыны таң калыштуу нерсе. Мынабул мен 7 ай мурун келгенде, мынабул жер, жакын тарткын эле, мынабу ушул үй 7 ай мурун мынабусу жок эле да, а, Сон эже? Жер кыймылдаганда ачылып кеткен да. Ылай менен шыбап койгом шамал киргенинен. Мынабу ушул үйдө 20 адам, небере чебереси, кыздары бар экен, турмуштан ажыраган. Ал кыздары мигрант экен. Ушул мигрант кыздары ушул үйдө балдары менен жашайт экен. А ушуга эч назарыны салбаган айыл өкмөтүгө мен таң калам да. Эмнеге алар ушунчалык кайдыгер 7 айдан бери ушул эженин үйлөрүнү неме кылбаганыгачы? Анан бир кап ун менен, 5 кило май менен ушул эжени алдап неме кылып жүрөт экен, а, Сон эже? Ушул жерде сиз жашап жүрөт экенсиз. Ошо. Мына эже дагы таяк таянып калыптыр. 7 айдан кийин айыл өкмөтү декабрь айында келип, 7 ай мурун 5 литр май менен бир чыпта ун берип кетти. Эже, тез арада чечебиз деп. Ошонон бери бара берем айыл өкмөтүнө, келе берем. Барсам, мына болуп калды дейт, ана болуп калды дейт. Акыры алдан кетип, чарчап, нервтен кулагым укпай калды. Айланайын калкым, бутум баспай, мына таяк менен болуп калдым. Давление болдум ушулардын аркасынан. Жүрөктөрүм титирей турган болуп калды, сыгылдым. Жер мени кыскандай болот. Балдарым таяр берген чегин алып коюшуп, мен ушундай сарсаң көчөдө калды. Мэрияда иштейм дейт Эрмематова Райла деп. Эже, ушинтип эле жүрө бересизби, таяр жерлери бери эле срочно. Давай пул бериң, тез жер алып берем десе, жесир кыздарым Россияда иштеп жүрөт, балдарым мага таштап үй салам деп. Мунун тилине ишенип акча сал десем, 86 000 жөнөттү. 40 000ден эки чекке пул бердим. 3000ден 6000 документ кылам деп алды. Алам бербей качып жүрөт. Бир чекти болсо өзүнө оформление кылып сатып жеп алыптыр. Ушундай жемекорлорго калып, талантта калып өкүнөм. Ишенгениме өзүм өкүнөм. Ишенич кетиптир да адамдарда. Эми ушуну кыргыз президенти, сада болоюн, Садыр Жапаров, сага кайрылам. УКМКнын төрагасы, айланайын балам Ташиев, Камчыбек Ташиев, сага кайрылам. Мага ошол энелердин көз жашын уксаң, сада болоюн. Өзүм 11 бала тарбиялап чоңойттум. Жесир жетимдерди багып отурам. Детдом кана эле болуп калды, турмуштары келишпей. Ушу үйдө майда баладан азыр 15-16 бала бар. Бала чакам менен 20ден ашык адам ушул үйдө жашайбыз, сада болоюн. Айыл өкмөтү көрүп кеткен үйүмдүн акыбалын. Дагы эле бербей жүрөт алдап. Ушу силерден жалынып сурайм, ушу тагдырымды чечип берет экен деп. Силерден илтимас, бир жаңсыл кылып бергиле, айланып кетейиндер. Кыргыз элим, президент, айланайын балам Садыр, Камчыбек, силерден суранам. Мага ошол энелердин көз жашын угат деген үмүттөмүн, ишеничим силерде калды, сада болоюндар. Мени аягыла, энеңер сыйласаңар, мен балдарымдын эмес, кыргыз элинин энесимин деп өзүм сыймыктанат элем. Ушундай ишеничим кетти, силерден суранам.